Ошол бияка Таласка келдик. 1989-жылкылардын ынтымагы менен бияка ушул стадионго келдик. Жакшы экен баары. Жакшы тосуп алышты. Жакшы, биз Ысык көлдөн келдик. Ысык көлдүн Темир айылынан, Кашат айылынан келдик. Ошол баары жакшы. Баарыбыз бир туугандай болуп, сонун учурашып, сонун кирип келдик буюрса. Эми азыр оюн зооктор башталат. Баарына ийгилик каалайбыз. Жакшы, ошол. Качып коелу. Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, урматтуу областтын жигиттери. Бүгүн, мына, бүгүн республикасы чогулуп, Жети дубандын жыйынына Талас жергесине келип отурабыз. Таластын жигиттерге терең ыраазычылык, ушунча сыйлап, эртең менен саат 8де мына баарын даярдап. Силерге чоң рахмат, жигиттер. Достугубуз биримдикте болойлу, ар дайым ушундай талашканыбыз сүйүү болуп, ынтымакта жүрө берели. Рахмат, Таластын жигиттер, силер үчүн. Баткен областынан келдик. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Алланын каалоосу менен Талас областына 1989-жылы төрөлгөн жигиттердин ынтымак жолугушуна келип калдык. Бул жолугушуу Аллахтын каалоосу менен болуп жатат. Аллага чексиз шүгүрлөр. Талас элинде көрө элек жигиттер да бар ушул жакты. Бир чети көрүп кетишет, жүз көрүшүп, бири бири менен таанышып, жакшылыктын нышаны болуп атат. Алла баары ушу ылан ынтымагыбызды, ниеттерибизди кабыл кылсын. Талас элине Аллахым эмне максат тилек кылган болсо, баардыгын кабыл кылсын. Күтпөгөн жактан жакшылыктарды берсин. Күтпөгөн жактан келе турган кырсык балалардан сактасын. Ушул жерге ынтымактын далалатын кылып келген ар бир жигиттин үй бүлөсүнө, жашоосуна Аллахым береке берсин. Ошо акыретте дагы ушундай бейиште, ушундай ынтымакта көрүшкөнгө Аллах насип кылсын. Баарыңыздарга жакшылыктар боло берсин. Башкалар үлгү алган бир жолугушуулардан болсун бул. Сиздерге да рахмат. Бар болуңуздар. Салам алейкум. Жети дубандан келген жигиттер. Ушу Талас жергесинде келдик, Ош облусунан. Кудайга шүгүр, тосуп алуу жакшы, иш чаралар жакшы башталып атат. Талас жигиттерге чоң рахмат. Эми Кудай кааласа, иш чараны жакшы өткөзүп алсак, анан дагы кенен бүгүн аба ырайы бир аз суук болуп атат. Ассаламу алейкум, кыргыз элим, биринчиден. Экинчиден, мына жети областтан достор келип атат. Биз Талас областынын коноктору тосуучубуз, Кудай буюрса. Алыстан ат арытып достор келди. Бул жерде азыр 9:30да, Кудай буюрса, ачылышы болот. Андан кийин эле бул спорт түрлөрү, баардык түрлөрү кете берет. Бул жерде атайын судьялардын баарын алганбыз. Андан эң жакшы жер Турар ТВ деген Ютубтан прямой эфир алып берет, Кудай буюрса. Ссылкасын Кыргызстан группага таштайбыз. Келбей калдым деген достор ошол жерден көрө берсе болот. Талас областына куш келдиңер, жигиттер.